16 тапшырманы талдайбыз. Бул жерде бөлчөктөр берилген. Бөлчөктөрдү эң тез чыгаруу ыкмасы карама каршы көбөйтүп жибериш керек да. Ошондо биз 3 алабыз дагы. 11-ге көбөйтсөк 33 болот. 18-ди 2-ге көбөйтсөк 36 болот. Демек 36 33-төн чоң, ошондуктан А колонкасы чоң болот. Кийинки тапшырма 2m 2n'ден чоң экен, ал 0дөн чоң деп турат. Ошондо бул жерде 2-лер турат. Анан mn берилген. Ошондуктан бул 2 менен 2 тең окшош болгондуктан бул эч кандай роль бербейт да. Ошондо буну алып салсак болот. Болбосо муну улам карай берип силер адашып кетишиңер мүмкүн. mn'ден чоң болгондо биз эки учурду алып карашыбыз керек да. Биринчи учуру m бүтүн сан болсо, мисалы үчүн 2 болсо, бул 1 деп алалы. Ошондо бул 2 болот, анда бул 1 болот. 2-ни 1-ге бөлсөк 2 чыгат. 2-ни 2-ге бөлсөк 1 болот. А колонкасы чоң болуп калды. Экинчи учурда m мисалы үчүн 1 болсо, n болсо 0,5 деп ала турган болсок, анда бул 2 бөлүнгөн 1, анан бул 2 бөлүнгөн 0,5 болуп калат экен. Ошондо 2-ни 0,5-ке бөлсөк 4 болот. 2-ни 1-ге бөлсөк 2, ошондуктан кайра эле А колонкасы чоң болуп калат экен. Кийинки 18-чи тапшырманы карайлы. Так, бул жерде ABCD тик бурчтук экен. Мына ABCD тик бурчтук берилген. Анан КБЕМ тик бурчтугунун ички аймагынын аянты дейт. Анан FMLD тик бурчтугунун ички аймагынын аянты дейт. Ошондо бул аянт менен бул аянтты салыштырып коюшубуз керек. Ошондо бул MES жана AMF бул могул үч бурчтуктар. Булар бири-бирине мындай пропорционалдуу үч бурчтук болуп калат да. Ошондо эгерде мунун негизи 3-кө барабар болсо, муну 1-ге барабар деп алсак болот, мисалы. Ошондо бул негизи бул 3-кө 1 болсо, мунун бул жактарынын катышы деле 3-кө 1 болот да. Бул жагы деле 3, муну деле 1 деп алсак болот. Мисалы, эсеп чыгарышка ыңгайлуу кылыш үчүнчү. Сөзсүз эми 3 эмес, башка бул жер 9 болсо, демек бул жер 3 болуш керек деген сөз да. Кыскасы катышы 3-кө 1 болот. Ошондо эми биз карай турган болсок, мына могул 3 бурчтук, 4 бурчтуктун бийиктиги 1, ал эми узундугу 3 болуп калды. 3-тү 1-ге көбөйтсөк, аянты демек 3-кө барабар, анан мунун бийиктиги 3, ал эми туурамчысы 1 болду. 3-тү 1-ге көбөйтсөк, мунун аянты да 3 болуп калды. Ошондуктан экөө да бири-бирине барабар. Силер мисалы үчүн өзүңөр кызыгып атсаңар, мунун бийиктиги 9-га барабар, бул жагы 3-кө барабар деп туруп анан чыгарсаңар, баары деле ошол эле сан келип чыга берет да. Экөө барабар болуп калат. Кийинки 19-чу тапшырманы карасак, 2-нин 20-чы даражасы плюс 2-нин 10-чу даражасы деген берилген. Бул жер 2-нин 30-чу даражасы. Биз 20-чы, 30-чу даражаларга чейин көтөрө албайбыз, балдар. Көтөрсөк болот, бирок орто учурунда, эсеп чыгарып тест учурунда муну көтөргөнгө мүмкүн эмес, аябай көп убакытты алып коет. Анан көтөрүп атканда да, көбөйтүп атканда сөзсүз жаңылуу болот, балдар. Жаңылып кайра чыгарып убакыт көп кетип калат да. Ошондуктан мындай тапшырмалар берилсе, эгерде аябай мындай чоң көрсөткүчтөр болуп кетсе, сөзсүз бир логикалык ыкмасы болот да. Көңүл бура турган болсок, даражалардын бардыгында нөлдөр бар экен. Ошол нөлдөрдү кыскартып койсок болот. Ошондо бул 2-нин квадраты плюс 2 болуп калды. 2-нин квадраты 4 болот. 4-кө 2-ни кошсок, 2-нин 1-чи даражасы 2 болот, 6 болот. 2-нин кубу 8 болот. Демек 8 6-дан чоң деген сөз. Б колонка чоң болот экен. Кийинки 20-чы тапшырманы карасак, Z санынын 25% дейт. 25% дегенде мына Z'ти 25-ке көбөйтүп туруп 100-гө бөлгүлө деген сөз болуп атат да. Ошондо 25 менен 100 кыскарып кетсе, 4төн 1 болуп калат. Бул Z, 4төн 1 Z болуп калат экен. Бул деле 4төн 1 Z. 4төн 1 деген бул дайыма 25% дегенди түшүндүрөт экен.